Ассаламу алейкум, менин каналыма кош келипсиздер. Эгер каналда жаңыдан болсоңуздар, подписаться кнопкасын басып, лайк басканды унутпаңыздар, бөлүшүңүздөр. Бүгүн сиздер менен үй шартында ачытылган ачыткыга нан жабабыз. Ал үчүн биринчи ачыткы, ун, туз, сууну аралаштырып ачыткыны эзип алабыз. Ачыткыны эзип алгандан кийин унду салып камыр жууруйбуз. Мына унду дагы салып алдым. Энди камырды жууруп баштайбыз. Сууну азыраак салып, керегине жараша аз-аздан куюп турсак болот. Мына камырдан жууруп болуп калды. Камырды өтө катуу эмес, орточо жумшактыкта жууруп аласыздар. Камырды жууруп болгондон кийин жылуу жерге 2-2,5 саатка тындырып ачытып алабыз. Мына бетин дасторкон менен жаап, жылуу жууркан менен ороп коебуз. Мына арадан 2,5 саат өттү, камырды көрөбүз. Көпкөндүгүн билүү үчүн үстүн басса камырдын көрүнүшүнөн да дайын болот. Мына меники көп чыкты. Эгерде жаңыдан көптүргө кылсаңыздар, мынтип билсеңиздер да болот. Бычак менен кескенде ортосунан тешикчелер чыгат. Биздин камырды энди зоола кылып бөлүп алабыз. Ушул эле камырдын четинен кийинки камырды, нанды жасоо үчүн ачытка алып коебуз. Бул камырдан 10 нан, 3 кичинекей токоч жана 1 ачыткы чыкты. Нанды жасайбыз эми. Мына нанды жасап алдык. Энди тандырга от жагып, агартып алабыз. Мына тандыр агарды. Ар ким нанды алып чыгып, тандырдын табына жараша, ар кимдики ар кандай табына жараша бетин суулап, сыйдыналап, аркасын тандырдын табына жараша суулап басып алабыз. Мына басып алдым. Энди кызарышын күтөбүз. Мына нан кызарды, жулуп алдым. Аябай жумшак, дамдуу, сонун. Тамагыңыздар таттуу болсун. Сиздер дагы ушундай ыкма менен кылып көрүңүздөр.